Саламатсыздарбы! Бүгүн биздин Байдыкандын кеңкесинде абдан чоң маанилүү иш болду. Себеби дегенде, биринчи жолу Дүйнөлүк банктын өкүлдөрү келип, биз менен абдан терең маек курушту. 2 сааттан ашык маектин ичинде Дүйнөлүк банктын өкүлдөрү өздөрүнүн ушул кызыккан Кыргызстандагы долбоорлорун айтып беришти. Эң биринчи аларга кызыктырган бул биздин жайыттардын туруктуу өнүгүү боюнча кызыгуусу бар экен. Андан тышкары, сууну үнөмдүү колдонуу боюнча, тамчылатуу системасын ишке ашыруу боюнча мындай кызыгуулары бар экен. Ал жагынан биз керектүү нерселердин баарын айтып бердик. Эң биринчи ошо Кыргызстанга ошол тамчылатуу системасын чыгаруу заводду каржылоо боюнча маселелерди көтөрдүк. Андан тышкары, бүгүнкү күндөгү ошол дыйкандардын көйгөйлөрү кандай болуп атат, финансирование, инвестиция керектүүлүгү боюнча, бай дыйкан менен ошол дыйкандардын ортосундагы ыкма мамилелерди кандай кылып атабыз, айыл чарбаны кандай өнүктүрүү боюнча маселелерди абдан терең айтып бердик.